Скидка барбы? 10 390. Бул кандай блендер? Кандай артыкчылыктары бар? Эмне үчүн кымбат? Так, эмне дегенде, бунун мощности 1200 ватт жүрөт, эже. Анан көрсөңүздөр болот, мынаны мисалы үч эмеси болот, насадкасы мындай айтканда. Буну аласыз дагы, если как вам удобно, например, блинчиктерди кылсаңыз, уже мына блинчиктин эме насадкасын саласыз да. Азыр мынаныкын что убрали, мынасынкычы. Мынау биринчиси тоже түшөт, и можно будет, например, эттерди майдаласаңыз болот. Мына жактачы удобно болот, тоже работает, 1200, мощности күчтүүрөөк болот. Так, мындай эмеси дагы болот. Идиши. Идиши. Коктейльдерди кылган удобно болот. Бул ошондо пять в одном или кандай, три в одном? Три в одном болуп калат да ошондо. 10 390. Канчадан башталат? Эң кымбаты ушул. Блендерлер. Эң кымбаты ушул. Канча миңден башталып? Эң арзан эмеспи? Эң арзаны канчадан башталып? 5000ден башталат окшойт э? 4000ден, 4000ден 10 000ге чейин экен. 1490 сомдон башталат эң арзан. 1490. Бул бирок три в одном болбойт, бул өзү эле болушу. Өзү эле 1400. Булар качествосу эме, производствосу? Производствосуна карайт, брендке карайт да. Мисалы, берки жакта бар миллиметр, мыналар Скарлеттер. В основном булардын сборкасы Китайда эле жүрөт. Өзү булардыкы Китайда эле жүрөт. Калсаңыздар, мындай Бул миксер э? Миксерлер бар стационарный, или же мындай коктейль кылганга тоже мындай блендерлер бар. Блендерлер канчадан экен? Эң кымбаты 15 190 сом. Бул жерде да мощностуна и функцияларына карап баалары кете берет да. 15 000. Арзаны 6000, 5000ден башталат экен э. Миксерлер болсо 3000ден 8000ге чейин, 8500ге чейин экен. Булар канчадан? 4390, 5190 дейт миксерлер. Мына ал жеринде эмелери бар, канчалык күчтүүлүктө иштеген. Ошого карап коет экен да. Жакшы. Бул жерде? Набор, эже, набор. Наборлор. Мына төрт наборду 10 590 сомго аласыз. Андан тышкары сизге кэшбэк менен 1000 сом түшөт. И мисалы, блендерлерибизге өзүбүздүн магазинден бир жыл гарантия кетет. Чекте. Гарантиясы менен жазылат да чекте, баардык эле буюмдарга. Үчөө, төртөө канча деди? Төртөө 10 590 сом. Бул жерде да төртөө арзаныраак жүрөт. Булар каяктыкы? Сборкасы булардыкы Китайда эле жүрөт өзү. По факту булар европейский бренддер. И булар кандай? Калсаңыз, мында үч набор бар. Азыр скидкасы менен 5500дөн 4390го түштү. Булар только кастрюлялар болот. Мантоварка канча? Ал 5390 сом. 5390. Төрт табак бар экен да, үч, төртөө. Төртөө бар. Бул өзү ковш болсо 2990 экен, 2990 кастрюля. Бул дагы набор болобу? Жок, эже, Же булар уже бирден отдельно. сатылабы? Бирден. Жакшы. Бул кастрюлдар антипригарный э? Антипригарный покрытиясы менен болот. Булар болсо 4590 дейт, 4590. Булар кастрюлдар дагы отдельно э? Тоже отдельно сатылат. 3290, 3490 дейт. Мыналар кандай, 3990 набор или өзү? Бул набор кетет. Набор 3990 э? Ооба. Бул набор 9990. Чоң чоң манты казандар канча болуп атат, манты казандар? Мыналар да, эже, ушул. Ушуларбы? Ушул эле бар. Сковородаларчы? 1190, 1290. Алсаңыздар, мындай крышкасы менен бар, готовый. Булар без крышки жүрөт да, дополнительный крышка сатып алсаңыздар да болот. Антипригарный покрытие болот. Тефаль өзү французский бренд. Блинчиктердики. Блинница 1490 дейт. Бул болсо 2990 сковородка. Бул эмне, глубокая сковорода с двумя ручками. Канча булар? 5700. Балларини, итальянский бренд, эже. Каменный покрытиясы менен э? Каменный покрытиясы менен. 2990, 2790 казан, 3790. Бул жакта дагы казандар бар, эмелер бар, сковородкаларыбыз бар. Бул жакта? Ал жакта уже глубокийраак казандарда сковородка. Бул жакта. Мындай бар деген да, вот такие вот глубокие. Ушулар? 2990, Байкал, российский бренд. Бул 2990 экен, а буларчы? Мыналар 4990, Балларининики, антипригарный покрытие и эме, каменный уже идет. 1590 кичинекей. Булар канча экен? 4000. Базар кете берет да, сантиметрине карап, канчалык чоң керекпи, кичинеби, ошонусуна карап кете берет. В основном бул жак тефальский бренд полностью. Тефаль, фирма? Булар. Тефаль 3390. Крышкаларын дополнительно сатып алса болот. Крышкаларын өзүнчө сатып алабы? Отдельно. Отдельно? Крышкалар калсаңыз, берки жакта көрсөттүм го, крышкасы менен баасы турган. Бул? Сковородка гриль. Гриль. Грилевая сковородка. Для слива дейт. Канча? Мынаныкы 2590, мыналар 2790. Так, фендер керек, фен. Бул жака. Канчадан экен? Бул азыр булар эме да, фен керекпи или как? Фен дагы. Выпрямительдер да. Щипцы. Мыналар выпрямительдер жүрөт. Выпрямитель канча? 990дан. 1990. 1990. Эң арзандары ушул жакта, бул жагы уже кымбатыраак. 5790. Булар дагы выпрямительби? Кайсылар? Ушулар. Жок, булар уже коврик кылат, двойная плойка болот. Двойная плойка дейт. Насадкалары да бар. 1790, 2580 разный. Булар канча? Хит продаж дейт. Булар фен щеткалар. Фен щетка мынанын эми насадкасы болот, эки насадкасы, ушул менен дагы дополнительный бир насадкасы болот, кургатасыз чачыңыздычы. Мына жерде скорость. Фендер. Уже мыналар фендер. Если кичинекей удобно этсеңиз, мыналар бар, фендер. Мына ARG, бул казахстанский бренд жүрөт, сборкасы Китайда болот. Мыналар европейский бренд, сборкасы тоже Китайда. Мощности 2000 болот булардыкы. Мына для путешествий маленькийлер удобно. Мыналарда Филипстердики насадкалары менен жүрөт. 3390, 5390 дейт. Булардыкы кандай производство? Так, Philips өзү по факту амстердамский бренд, сборкалары булардыкы Китайда болот, потому что мелкобытовой өзү Китайда эле жүрөт да сборкасы. Булар австралийский ошондо. Кайсылар? Жок, мыналар Philips'тер, насадкалары да бар. Машинкалар бар да? Кандай машинка? Машинка, швейный. Швейный машинкалар бул жакта. Бул жакта. Булар эмнелер? Кайчылары мына. 790. Шкатулкасы. 1590 шкатулкасы, 590. Канча? 18 990. Японский жүрөт жанондор. Булар кредитке берилеби? Кредитке берилет, эже, 18 айга чейин беребиз. Бакай банк 18 ай, өзү 12 айга да алсаңыздар болот, без процентов и без первоначального взноса ушул. Первоначально төлөбөй эле ала Төлөбөй береби? эле аласыз и без процент болот да. А төлөп алынат дагы, первоначальный сумма төлөнөбү же? Төлөнбөйт. Төлөнбөй эле? Төлөнбөйт. 18 990, японский? Японский жүрөт ооба. Булардыкы мыналарга оверлочный дагы эмеси бар, строкасычы, ошон үчүн баасы кичине кымбатыраак, тем более флоки эмеден, сериядан. 14 790, 9990, 10 990. Чайка өзү по факту российский бренд жүрөт. Булардын эмнеси айырмада болот? Канчалык көп функциясынан. Мисалы, мыналардын функциясы азыраак жүрөт, булардыкы где то бир 10 функция болот да. А если, мисалы, кымбатыраак алам десеңиздер, мыналардыкы, мисалы, 20 болот, мыналардыкы 30. Мына жеринде канчалык көп функциялар менен тигип алат, ошонусунан различие жүрөт, ошого карап баасы дагы көтөрүлүп кете берет да. Бул оверлоктур. 20 000. Ушул эле оверлок азыр. А, бир эле оверлок? Азыр бир эле оверлок. Швейныйлар айырмасы анан дагы, мисалы, баягы канчалык килограмм деп дагы сурап келишет бизде иногда покупательдерчи, көтөрүп көрүшөт. Мыналар, мисалы, 8 килограмм. Канчалык оор болсо, өзү жакшыраак да, потому что тигип атканда булар секирбеш керек да, удобный болот. Понятно. 13 990, 10 000, 11 990. Так, булар газовый плиталар жүрөт. Мыналардыкы бренд ARG жүрөт. Булардын баардыгын кредитке алсаңыздар да болот. Ичи газовый Через болот. Бакай банкпы? Через Бакай банк, Доскредо, эки банк: Доскредо банк и Бакай банк. Баасы 15 990 сом болот. Буларда разницасы эмнеде жүрөт? Мына жерден көрсөңүздөр болот азыр. Мына, так, автоподжог система дегендер бар го. Мисалы, мынаныкы автоподжог системасы жок, ошого жараша баасы дагы арзаныраак жүрөт да. А если, мисалы, мындай спичка менен жандыргым келбейт десеңиздер, мынуңар бар, Боштордуку. Уже буларда могул автоподжог системасы, өзү жанат. И бул жагында защита, например, если сүтүңүз ашып кете турган болсо, газ өзү өчөт сразучу. То есть не будет такого, то что газ чыгып кетип. Абдан жакшы экен, э. Ушулар ушундай разницасы жок. Айына канча төлөнөт, например, мына? Мынаны 5990 болсо? 3000ден. 3000ден. 12 айга. А 15,5 миңдик газды айына? Айына 1200, 1300дөн болуп калат. Канчадан башталат? 15 000, почти 16, 15 990дон 35 000, 40 000ге чейин экен да газовый плиталар. Ооба. Кир машинкалар кредитке берилет, э? Кредитке берилет баардык товарыбыз. Samsung, южнокорейский бренд, сборкасы Россияда жүрөт. Стиральныйларыбыз, бул 7 килограммга болот. Цвети серый, өзү белый цвет алсаңыздар, 32 990 болот, а серый 1000 сомго кичине кымбатыраак жүрөт. Бул жакта белый деле бар, кааласаңыздар. Булардын полностью управлениясы сенсорный болот. Могул жактан жандырасыз, бул жактан уже иштетесиз. Механический, бул жакта механический управление болот. Андан тышкары инверторный мотор. Ал эмне дегени? Мисалы, үч преимуществосу болот: секем иштейт, долговечность и энергияны азыраак жейт. 10 жылдык гарантия именно на мотор берилет, а магазинден бир жылга заводской гарантия берилет. Могул жерде функцияларын көрсөңүздөр болот. Также экобабл функциясы бар. Ал эмне деген? Мисалы, порошок салганыңызда, порошок бул жакта пенка болот да, бул жака уже пенка катат жүрөт, порошок напрямую бул жака түшпөйт деген. Ал эмнесине жакшы? Мисалы, кышкы кийимдерди жууганда так калтырбайт да, курткалар болгондочу. А бунун өзгөчөлүгү кандай? Бул сушильный. Сушильный машина Samsung, 60 990. Сушильный болот, барабанда чоңураак, айырмасы ошодо. Бул только сушить этет, жуубайт. Эгер кредитке алса, 6000 да айына? Айына ошондо бул 5000ден болуп калат айына. Мына белый цвет азыр. 32 000. Аларбы? Кенди канча? 47 900. Бул эмнеге кымбат? Потому что 8 килограмм жууйт, 5 килограмм сушить этет, ошондуктан два в одном жүрөт. Пылесостор 37 000, 41 000. Функцияларынан карап, дизайнына карап. И мына жерде, мисалы, полностью функциялары бар да, добавить белье функциясы бар, ошон үчүн акчасы дагы кымбатыраак болот. Управление сенсорный болот полностью. Могул жактан полностью управление сенсорный болот, өзүңүз деле көрүп турасыз. Бул жакта 7 килограмм, экобабл функциясы бар. То есть полностью өзүнүн ичине ушул стиральный машина баардык жаңы новейший технологиялар менен да, ошондуктан 52 990 болот акчасы. Айына 4000, 4400дөн келип калат да, 4500дөн. Пылесостор. Так, азыр бизде пылесостордун ассортименти LG, Samsung, Tefal, Boschтуку бар. Bosch бул германский бренд, а калгандары в основном LGлардыкы, южнокорейский бренд жүрөт, Samsung, LGлар. А канча миңден башталат? Эң кымбаттары ушул, мына, 18 990дон башталат, эң арзаны тиги жакта. Булар дагы. В основном азыр бизде пылесостор мындай мешочный эмес, стеклянный вариантта келип калган. То есть это удобно, чаң болбойт. А мешочныйда баягы мешок жаман болгон эмеси бар все равночу. Мыналар ошонусу менен жакшы. Фильтрин алмаштырып турасыздар. Мощностуна карап ала бересиздер. Килемиңиз калыңыраак болсо, тиги жакта мощныйраактарды аласыздар. А бул жакта уже мощность азыраактар. Муздаткычтар бар да? Муздаткыч, холодильниктер. Ооба. Ооба, жүрүңүз бул жака. Жаңы маркадагы муздаткычтар келип атабы? Ооба, азыр бирөөсүн түшүндүрүп берем. Мисалы, мынаны түшүндүрүп берейин. Хайер бренд, өзү бренд Китай жүрөт, бирок сборкасы Россияда болот. Цвети серый цветтен. Ал жерде управление сенсорный болот полностью. Холодильный камерадан баштайлы. Так, ичинде no frost системасы бар. Ал эмне дегени? Муз катырбайт. Мисалы, морозилканын ичине муз катыбайт да, суу агып кыйналбайсыздар. Полкалары 20 килограммга чейин оорундукту көтөрөт. Андан тышкары, полка на 360 градусов деген бар. Буну мынтип алып койсоңуздар, удобно болот. Мисалы, казан аяктарды, узунураак бутылкалар салсаңыздар, ошого как раз болот. Так, андан тышкары, морозилкасы төрт полочкадан болот. Только Хайердики төрт полочка, в основном өзү үч эле полочка болот. Мыналары кичинерээктер дагы, андан кийин уже чоңдор кетет. Булардыкына еще гарантия, моторуна 12 жыл гарантия берилет. Мына, именно моторуна 12 жыл гарантия кетет. Полочкалары из экологически чистого пластика жүрөт. Мына, ал жеринде подсветкасы болот. Булар производство? Россия. Россия. Сборкасы Россия. 71 000 сом, 71 990 сомдук холодильниктер бар экен, 51 000, 44 000 сомдук, 32 000 сомдук. Ушулардын баардыгы кредитке, рассрочкага берилет экен, кредитке. Эмнеси жакшы, без процент берилет 18 айга. Бир эле бизде, Ош боюнча биз деле 18 айга берип атабыз. 18 айга без процент, абдан жакшы экен. Мындай цветтер бар, кааласаңыздар. Мындай бежевый, молочный цветтери бар экен. Белый цветтери бар. Белый индезит 21 990 дейт. Андан тышкары, Ушулардын запчасттарын тапса болобу бузулса? Мынандайда Табылбайт дешет. Бизден гарантия алып койсоңуздар, жакшы болот. Мисалы, бизде 5 жылга чейин гарантия кетет холодильниктерибизге. Бизден 5 жылдык гарантияны, мына, мисалы, индезитке алып койсоңуз, 3 жыл ичинде бузулуп калса холодильник, бизге чаласыз, алып барып холодильникти алып келебиз дагы, запчасть, оңдолгон материалдары өзүбүздөн болот, сиз доплата кылып коесуз кичине. Абдан сонун, эң сонун. То есть запчасть издеп отурбайсыздар да. Боштукун табыш кыйыныраак болот, бирок запчастьтарын. Эмне дегенде, германский бренд жүрөт. Кредиттин шарттарын айтып түшүндүрүп койсоң. Кредитке ала турган болсоңуздар, если сиздики айлык же патент керек болот. Мисалы, если патент болсо, 3 айлык патентиңизди жаздыртып келесиз кагазга. А если жок, меники айлык десеңиз, айлыгыңыздын 6 айлыгын жаздыртып келесиз. Бул жакта банктарыбыз ушул жерде эле, сразу оформление ушул жерде болот. Банк ушул жердеби? Банк ушул жерде болот. Булар бизде отдельно сатылат: встраиваемый духовный шкаф астысы и варочная панель. Варочная панель мына өзү 19 990 жүрөт. Астысы булардыкы Ханса, германский бренд. Көрсөңүздөр болот иштерин дагы. Вентиляторбу? Ооба, конвейер да, ооба, конвейер. Мына, мынаны алып туруп жуусаңыздар болот. Мисалы, мына стеклышканычы удобный да. Ичинде өзүндө эмелери бар. Могул жерден управление жүрөт. Аябай красивый дизайнга да. Если, мисалы, ремонт кылып атсаңыздар, ушулардан алып кетсеңиздер, даяр кылыпчы, ушуларды под кухонный дизайн очень красиво болот. Булар хансалардыкы жүрөт, варочная панель. Бул жагы чугунный болот. Баягы мен айткан эмелери бар: автоподжог и защита. Если ак десеңиз, ак цветтери дагы үстү жакта бар. Бул жагы кара в основномчу. Мындай стеклянный варианттар бар, Самсунгдардыкы. 20 000 дейт, 16, 17, 30 000. Бул жерде бизде полностью микроволновкалар, эң кымбаттары мына жакта жүрөт, Самсунгдардыкы. Бул мынтип үстүсүнөн ачылат дагы, ичинде баардык комплектациясы болот. Также гриль, гриль менен бышырсаңыздар болот. Андан тышкары могул жерде управление полностью сенсорный болот, цвети черный. Бул жак полностью Samsung, эң кымбаттары 23 790. Бул жакта более бюджетный варианттар да бар. Брендтерден Samsung, Hansa, LG, Panasonic деген брендтерибиз бар. Мына жерде белый цвет Хансаныкы мисалы бар, германский бренд, тоже управление сенсорный болот. И бунуку уже стекляшкасы болбойт, айланбайт, но тоже ысык, удобно. То есть бул жакта бизде плиталардын серый расцветкалары бар. Бул жак ARG бренд, Ханса. Бул жакта Ханса, Bosch деген брендтерибиз бар. Азыр бизде как раз сонун скидкалар жүрүп атат, успеть этип келип алып кетип калсаңыздар болот, буюмдар керек болсо.